жаңағы баткен а барлығын осы жерде отырасың жеңіз не отырсақ бұларшы ысып кабинеттерде соның болғанына лимон құмыр жашында отырып аласың тың қойып жашында отырып аласың мен ойлаймын бұл тұра мәселес мына мәселе сыртқа қайтышуымыз керек мына егемендік алғанымызға қанша жыл болды бір тура жолды бауырлай аласың ене үшін барлығы жас жашағымыз келеді да анан сол жерден алдағы оымасаа біз берген скортаны сатып қою емес ана коррупция бойынша айтып қояйын ұққан сөзіме білген нәрселер коррупция бойынша жақсылап бір қарап шешкім керек квотаны береді екенсіңер бөліп бөледі екенсіңер ошол жерде сізде қанша штатыңыз азыр қырық жетіңіз бұл жерде іштесе ешікте баяғы квота сатқаныңыз 82 болды это неоспоримые факты ким жок дейт азыр ошондой эме бар деп мен жок дейм кандай жок дейсиз бул жака жумушка келгениме 2 жыл болду 2 жыл болгондо мен осы теманы абдан дыттап карап чыктым действительно сиз айткандай чүйдө отурганда ал жерде ушундай посредниктер бар болчу постоянно сыртта турчу аларды кубалап отуруп бүгүнкү күнү мына могу тегеректе бир посредник жок бул турган иш экинчи биз байкап чыктык эмнеден бул коррупция келип чыкты абдан көп сөздөр чыгат мына жогорку кеңешке барабыз башка өкмөткө келебизби коррупция коррупция силер акча алып келсеңер 1000 доллар тиги бул деген сөздөрдү көп угабыз анан мындай сүйлөшүп келгенде канча жылдан бери иштеп атасың 2 жылдан бери анда сен билбейт экенсиң ал мурда болгон иштер болчу деп атышат анан эмнеден бул коррупция келип чыгып атат комиссияны биз карап чыктык бул комиссияны осо өткөзгөндө бир айлап бир жарым айлап өткөзбөй койгон да өткөзбөй атканда булар чет өлкөлүк жок мен сизди коррупцияга малынды деп айтып атмынбы сана я говорю о вашей вообще ишиңерди карап эми бул мындай сөз да баардыгыбыз адамбыз да тууган улутубуз дос жарыбыз кыргыз да билинбей калат менин жеңем билинбей калат деген өзү намыстык болот да болуп атат мындай нерсе данияр мырза айтып коюңузчу ушул нерсе туура эмеспи 7000 долларга чейин алып атасыңар эменин акчасын көбөйткүлө деген сөздөр бар да жок анан мен анда